Байыш агабыздын бир туугандары, карачы эжекейлери, жашоодо колдоп, жөлөп, таяп жүргөн. Жашоодо бир туугандан өткөн байлык барбы, караңыздарчы. Эң чоң байлык бул ата эне, андан кийин бир тууган. Мына, бир туугандары дайыма жандап жүрөт, үйдө, көчөдө, улакта, билесиздер э. Анда эмесе биздин бир туугандардын улуусу, аксакалы Жаныш акебиз сүйлөп берсин, келиңиз. Билебиз, ушу куш келипсиздер, меймандар. Ушу эки жаш кармашкан колго түбөлүк болсун, дайым Алла Таалам эки дүйнө бактылуулукту насип кылган болсун. Байышкам, тоюңар кулук болсун, күйөө бала кулук болсун. Ушунча сааттан бери батасын айтып атат, дайым батасын түзүп тийген болсун. Дайым ушундай бир туугандар только жакшылыктардан күбөсү болуп жүрө берели, жакшылыктарга келип жүрө берели. Ишкерсиздер. Бир туугандар, мына, уулдардын алтынчысы, мына, бир туугандай Токо акебиз. Ассалому алейкум, туугандар. Биринчиден, мен ушундай апам, атам төрөбүздө да ушундай бир туугандарым бар экен деп сүйүнөм. Мен өзүмдүн родной алты бир тууганбыз. Булар менен 13бүз да. Эми мен кечээги күндөн баштайын. Кечээ ушул «Достук» командасынын күйөрмандар үчүн аябай жакшы күн болду. Көптөн күткөн жеңишти команда ушул жеңишти тартуулашты. Ушуларга чоң рахмат. Мен өзүм ушу Кыяздын өкүл атасымын. Анан эми бүгүн Байыш, мен Байыш менен Айзаны кичинекей эле көрүп, жаш бала деп эле жүрө берчү элем да, көрсө, булар чоңоюп, уже кайната болуп, биз вообще эле карып калыппыз да. Кызым, эми кээде менин келинчегим уруша берет эле, баламдын дагы досторун кээде үкам деп алам да. Ал эми болду, үкаң эмес, ал сенин балаң да деп. Көрсө, биз вообще эле карып калдыбыз. Байыш, мына, кайната болуп атасың, кудай кааласа, эмдиги жылы таята, тайэне болосуңар. Кызым Бусе, күйөө бала жашоодо өдө болот, ылдый болот, ысык болот, суук болот. Ошонун баарына чыдасаңар эле, жашоо баары жакшы болот. Бактылуу болгула. Анан ар бир ата эненин эле ушул каалаганы балам жакшы болсо экен, кызым жакшы болсо экен дейт. Ушу силер жашасаңар, жакшы жашасаңар эле, ушул ата энеңердин сыймыгы. Бактылуу болгула. Силер дарага кыз болбой, келин болбой, кыз болуп, күйөө балаң сага күйөө эмес, балаңдай болуп, ушул бактылуу болсун. Ушулардын, силердин жакшы жашасаңар эле, ушул ата энеңер, кудалар эч жака барбайт, силердин сөзүңөрдү сүйлөйт. Ушу кайненеңе эле ысык чайыңды эле берсең болду, баары жакшы болот. Бактылуу болгула. Ушу күйөө балаңыздар бизге күйөө бала эмес, уулдай болсун. Буси укам, бактылуу болгула, эч качан жамандык көрбөгүлө. Кудайым, эки дүйнө бактылуу болгула, кармашкан колуңар түбөлүккө болсун, бала чакалуу болгула. Буси укам, ушу бактылуу болом десең, күйөө балаңды сыйла, анан сый көрөсүң көп. Бири бириңерди сыйлап, ушу силер бактылуу болсоңор, биз бактылуубуз. Кудайым өмүрүңөрдү берсин. Башка сиз дагы өмүрүңүз узун болсун, ака. Сиз менен ушу баардыгы, ушу коноктор сүйлөп атат, ошолордун сөзүнө кошулам. Биз дагы сыймыктанабыз сиз менен. Эч качан оорубаң, биздин текшерүүбүзгө барып алыңыздар. Кудайым белиңизден күч кубат кетпесин, ака. Чынара эжебиз, келиңиз. Мына, келди. Бүгүн бизге Байыш акенин тоюна чемпиондукту подарка кылышты десем болот. Кыяз, бир кол чаап коюңуздар Кыязга. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиздер биздин тойго. Ушундай не дейбиз, башка алтыныбыз барган жерден бак тапсын, кармашкан колуңуз эч качан үзүлбөсүн. Биз сыймыктанган үлгүлүү үй бүлөлөрдүн балалар, кыздар, эч качан жамандык көрбөгүлө. Жашоонун ачуусу болот, суу болот, баарына чыдаш керек. Ошондо бактылуу болосуңар, көп бала чакалуу болгула. Алла колдосун силерди. Ушундай бир туугандарым бар. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Атам менен апамдын өмүрү узун болсун. Ден соолукта болуңуздар, биз сиздер менен таазим кылабыз. Рахмат ушундай бир туугандарды. Ошол ар бириңиздердин үйүңүздөргө ушундай тойлор болсун. Куш келиптир дагы бир жолу. Башка тойго бара берсин эми. Рахмат. Бактылуу болгула, кызым. Рахмат. Эми ушул Ниязовдардын эң кичинеси, эң кенжеси, аганы көрүп ини өсөт дейт. Ушул ар бир агасынын мойнуна минип, мойнунда чоңойгон, анан агаларын көрүп чоңойгон, ар бир агасынан бирден нерсе алып, бир агасынан күчтү алып, бир агасынан акылды алып, бир агасынан тайманбастыкты алып, бир агасынан эр жүрөктү алып, баарын бириктирип туруп Манас болгон. Бул кыргызда эң күчтүү Манаска бир кол чаап койгула. Ассаламу алейкум, келген коноктор. Ушу байшканы, биздин үй бүлөнү сыйлап келгениңиздерге чоң рахмат. Азыр айтып кетти, ушу акелеримдин тарбиясынан жаман болбодум. Ушу акелериме да рахмат, ушул пайдаланып айтып кетейин. Жаштар өстүрүп, ушул даражага жеткиргенине. Байшка менен Азия жеңем да, балаңыздарыңызга да бак берсин. Ушу Гүлсүк менен күйөө балабыз бактылуу болгула, үлгүлүү үй бүлөдө болгула, берекелүү өмүр сүргүлө, өмүрүңөрдүн акырына чейин бактылуу болгула. Рахмат чоң. Эң соң мен бул жака мына ушундай мыкты уул кыздарды тарбиялап чоңойткон Токтогул ата менен Чыныгүл апамды чакырып коеюн, бир бала чакасы менен бир сүрөткө түшүп койсун чогуу. Токтогул ата, а мейли, жогору жака баргыла да, байшеке, жогоруга барыңыздар. Мен болсо бул жака Мына Ниязовдардын үй бүлөсү. Аллах Таалам баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдү ушундай көрктүү, үлгүлүү кылсын. Мына, ата энелер бактылуу болсун, чоң ата, чоң энебиз бактылуу.